Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мал жандыктардан алынган товарларды аныктоо маселеси боюнча кеңешме өткөрдү. Кеңешменин жүрүшүндө кайра иштетүүдөн сатыкка чейинки толук жүрүмдүү көзөмөлдөөнүн комплекстүү системасын киргизүү жана мал чарба азыктарын көзөмөлдөө тутумун комплекстүү өнүктүрүү боюнча жол картасын иштеп чыгуу маселелери талкууланды. Министрлер кабинетинин башчысы Кыргызстанда бул системаны ишке киргизүүнүн маанилүүлүгүн белгилеп, аны балык уулоо тармагында колдонуу зарылдыгын кошумчалады. Ошондой эле санариптик технологияларды колдонуу менен фермерлерди тейлөө борборлорун түзүү боюнча айыл чарба министрлигинин демилгесин талкуулады. Долбордун алкагында сатылып жаткан малды санариптик көзөмөлдөө үчүн бирдиктүү түзүм иштеп чыгуу жана фермерлерге бирдиктүү терезе форматында анын ичинде айыл чарба насыялары жана лизингке техника берүү боюнча кызматтарды көрсөтүү пландаштырылууда.